Баарыңыздарга салам, достор! Сиздерден биринчи эле кечирим сурайм, что каналда көптөн бери видео чыкпай калды. Анын өзүнө жараша себептери бар, кечирип коесуздар деген ойдомун. Бүгүнкү темабыз болсо, интернеттен кантип акча табуу темасында бир сайт табып койдум, достор. Андыктан азыр эле комментарий жазып, лайк басып, видео менен бөлүшө кетсеңиздер болот. Видеону баштайбыз. Комментарийге эмне деп жазууну билбесеңиздер, достор, хотя бы атыңыздарды жазып койгула, сиздер менен тааныш болуп калабыз. Видеону баштайбыз. Биздин сайтыбыз Napco Ranch сайты, достор. Бул жерге киргениңиздерде эле атыңыздарды жазасыздар. Мисалы үчүн, Мирлан. Бул жерде 900 375 болуп турат, достор. Сиздер ушуну 996, Кыргызстандын кодун жазып алсаңыздар керек, достор. И эми бул жерге номериңиздерди жаз дейт. Бул жерге сиздер өзүңүздөр номериңиздерди жазышыңыздар керек. +996 кылбайсыздар и 0555 кылбайсыздар, достор. Мисалы үчүн, жөн эле 555 57 67 87, ушундай кыласыздар. И пароль, өзүңүздөр английский тилинде бир пароль ойлоп табасыздар и ошону жазасыздар эки жолу. Мобул жерде «Отправить код» дегенди бассаңыздар, бул номериңиздерге сиздерге код келет. Ошол кодду бул жерге жазып койгонуңуздардан кийин регистрация бөлүмүн басабыз, достор. Регистрацияны басканыңыздардан кийин, достор, уже сиздер мобул жерге келип каласыздар кайрадан эле. И бул жерге өзүңүздөрдүн азыркы жазган номериңиздерди жазасыздар. Мисалы үчүн, 555 57 67 87 номер жазган болсок, а эми пароль, ошол жерге киргизген, өзүңүздөр терген парольдорду киргизебиз бул жерге и «Авторизоваться» деген кнопканы басабыз, достор. Авторизоваться кнопкасын басканыбыздан кийин эле биз өзүбүздүн главный экранга келип түшөбүз, достор. Бул жерден башынан тааныштыра турган болсом, дом, достор, бул жерде дом, главный меню, достор. Усыновить, бул жерде, достор, «Усыновить» деген кнопка. Бул жерде мобул малдарды алып биз иштесек болот. Бул малдар бизге доход алып келет, достор. Бул жерде, достор, эки способ менен иштесеңиздер болот: без вложений и с вложениями. Вот, мисалы үчүн, мен мобул малды ала турган болсом, 1350 кыргыз сомуна бул мал мага 5 күн иштеп берет, достор. Бул жерде акча салып и акча салбай иштесеңиздер деле болот, достор. Видео, бул жерде видео урок, ушул Napco Ranch боюнча видеолор бул жерде толтура, достор. Бул идея кандай келген, короче, ушуларды көрсөңүздөр болот. Услуга, бул жерде, достор, если сиздерге жардам керек боло турган болсо, достор, бул жерге жазып, булардан жардам алсаңыздар болот. Эми кнопкасын баса турган болсок, достор, бул биздин өзүбүздүн основной экран, достор. Бул жерде через мен сиздерди чакырганым үчүн 270 рубль балансыңыздарга сразу келип түшөт, достор. И келип түшкөндөн кийин эле сиздер мобул жерде «Ежедневная регистрация», ушул кнопканы бассаңыздар, сиздерге 13 сом 50 копейка, 50 тыйын берилет. Мен азыр эки жолу уже алып бүттүм, поэтому бул жерге сиздерге, достор, күнүнө, каждый день бериле турган 13.50нү алсаңыздар болот. Мен алганым үчүн азыр мага недоступно. Хорошо. Эми, достор, детали фонда, бул жерге сиздерге келип түшкөн акчалар. Мисалы үчүн, мынакей, менин досум аркылуу келгеним үчүн 270 сом мага келип түшкөнү. Вот, сиздерге деле ушундай болуп келип түшөт, достор. Эми бул жерден 300 сом болгондо акча чыгарып алсак болот. Или бул жерден биз топтоп отуруп, достор, 1350 сом кылып, мобул малды алып иштесек болот. Дагы бир нерсе, достор: сиздер бул жерден акча чыгарып атканыңыздарда кандай болот? «Вывести» деген кнопканы бассаңыздар эле, бул жерде моундай болуп картаңыздар чыгып калбайт, достор, конечно же. Аны биз өзүбүз киргизишибиз керек. «Привязать банковскую карту», ушул кнопканы басабыз, достор. «Добавить банковскую карту», бул жерге «Ввести банк», имя владельца счета, бул жерге өзүңүздөрдүн атыңыздарды жазабыз. Мисалы үчүн, Мирлан. Бул жерге М Банк боло турган болсо, достор, ой, М Банк деп жазасыздар, достор. И бул жерге номерин, картаңыздардын номерин жазып, подключить кылып, подтвердить кылып койсоңуздар болот, достор. Эми бул жерге жазып бүттүк. Эми акчаны ушундай кылып, «Выберите на» деген кнопка турат, достор, мобул жерде, ушуну басабыз. И азыр подключить кылган картаңыздарды басабыз и бул жерге сумманы жазабыз, достор. Бул жерге сумма канча? Мисалы үчүн, сиздер 300 болгондо чыгарып аласыздар 300. Бул жерде аккаунтуңуздарга кирип атып, өзүңүздөр. Жазган паролду жазабыз бул, достор, бул жерге и «Вывести» деген кнопканы басабыз. Плата за обработку не взимается 25 числа каждого месяца. Бул жерде, достор, 25 числодо, ар бир айдын 25 числосунда акча чыгара албайсыздар, а калган күндөрү можно. Вот, достор, биздин сайтыбыз ушундай эле, как обычный эле сайт, достор. Бул жерде пока что, бул жерде «Ежедневная регистрация» деген кнопка бар. Бул күнүнө 13 рубльден, 13 сомдон берип аткандан кийин, достор, азыр эле кирип иштеп алгыла, а то кийинчерээк буну деле удалять кылып салышы мүмкүн. Поэтому азыр эле киргиле, регистрация болгула, 270 сом алып и 2 күн, 3 күнүн ичи сиздер 300 кылып уже чыгарып алсаңыздар болот. Достор, баарыңыздарга ийгилик, баарыңыздарга рахмат. Каналга катталып, лайк басып, комментарий жаза кеткиле.